Алло, салам алейкум. Кандайсыз? Жақсы. Жатарек белең? Дүштө болчумун да. Зарядкада эле телефон. Жатарек белең? Телефон. Зарядкада эле. Жакшы эле, тынч эле. Неме, сен бүгүн бир жыйын өтпай мен сага дайындаган баланы эмне бүгүн тилдедиң беле? Ооба. Эмне тилдедиң аны? Ой, вообще кошо эле эч нерсе билбейт экен, албачы. Жок, сен эми мындай кыл. Сен менин дайындаган баланы кайра билбейт экенде, маны жалгыз бала, мен айтам, жалгыз бала. Ал аслы өлүп алышы мүмкүн анчынчы. Ал намазданып жүрөт дейт, азырчы. Жок, ошону кичине бир нерсе билсин деп мен атайын эме кылып атам анчы. Сен жакшына кабыл айтсаң, аны жакшына кабыл айтпайсың. Сен кайра аны элдин көзү ат муну издесең, тиги бала азыр эметип эртең зайым жазам деп атат дейт атчы. Өзү мындай экен да. Ошо мен аны жана өткөндө айтпадым беле. Бир неме вакант бар ал жердечи. Мен аны эч кимди албай кармап турам атайын ал жергечи. Анан болгону бир 2 эле жумуш кылат экен. Даже ошону да айта албай, мен ага эч нерсе эмесмин. Не иш кыласың десем эле айта албай эле ошону деп атпайбы. Анан начальниги деген мындай экен. Мен сага айтып берейинби? Начальниги бияктык бала. Ал менден барганын билет экен алчы. Мен айтып баягы мурда муну Осмондун доогона киргизген. Буга станцияга. Ошондон бери ошону гына визит этет да мунучу. Ким начальниги? Нормально. Мунун начальниги биякта бишкекке кылган жок экен муну азырчы. Ошол киши, ошол начальниги муну гына визит эткен постоянно ошонун кишиси деп. Тигилерде белки кийинки келгенде дагы уккан да сенден присутствиеңчи. Анан ошондон бери муну гына визит эткен мунучу бул баланы мага айтпайт аны. Мен билбейм. Мен укканыма бир жума болду буквально. Анан мен ошон үчүн дайындагам. Мен мына баланы карап кой депчи. Сен эртең жашына калып чыгырып. Ал начальниги өзү кыйратып аткансып аны неме кылып экен. Ал деле эчтек келбейт экен начальник эле. Начальник вообще начар бала дейт. Зам начальник тем более дейт. Анан бул баланы гынап кетишет. Анан сен кошуп бүгүн кошуп эметип койчуң, тиги бала мен эртең займ жазып кетип алсы жумуштан атат деп жалгыз бала. Бирөөнүн үйдүн бири жалгыз баласы. Мага карашталарды айтып ошончу дайындап атат. Сен кара бүгүн отуруп элдин көзүнө сен отделдин көзүнө тилдеп коюпсуң, ал бала вообще намаздан жүрөт дейт. Неге булар тиги начальнигимди асылат дейм, гениальный келип, гениальный деп мен гениальный тише турган киши мен ушунча деңгээлге жетип калдымбы деп аябай намазданып атат дейт ал балачы. Жок, ал ошол эле мен аны сизге айтпадым эле, карап коем депчи. Маселе жок, карап коебуз. Просто кичине окуп бир нерсени немете болду эле мен аны өзү үчүн эле алчы. Бир нерсе билип алса жакшынакай ого айтып коет. Бала деген элдин көзүнчө мени жаман кылды деп намазданып жүрөт дейт. Именно мага келип ушинтип айтты элдин көзүнчө. Сен аны айдан чыгып албай. Сен мондай экенсиң деп айтып койбойсуң бары жактан өзүнчөчү. Сен даярданып кой, элдин көзүнчө мен мотив сап койсуң мүмкүн сени. Азыр сен биздин бала экенсиң. Бизге киши айтты деп каражастан айтып койсуң аны. Мен эртең эметип коем анан, эртең өзүнчө чакырып туруп, өзүнчө сүйлөшөм аны. Эртең чыгырып өзүң жакшына калай балам. Сен мен кече кишини азыр элиңе кат өтүп койсуң тарымага. Мен жетекчи катары сен мага кишини бир нерсе билип алсың деп айтканым ал. Сен ага тарыма балам. Сен мага дайындаган киши. Сен кимди киши экенсиң билем мен. Ал киши мага дайындады деп жакшына калып сүйлөп коюн. Алга мен онун биринде барам, то есть понедельник барам. Анан да сүйлөшөбүз го. Хорошо, мен аны эртең чакырып өзүм сүйлөшүп коем. Анан мага чалып айтып кой ошончу. Мен сүйлөшүп койдум да мага сөзсүз чалып айтып кой. Эртең чалып коем мен ага. Анан мен муну сага жөнөтмөй өткөндө могу бир видео связь кылып коюп көтөрүп койчу депчи болгон баланы. Так. Азыр. Өткөндө жөнөткөнүңүзбү? О, неме деген? Ооба. Анаркуловбу? Буну азыр неме кылабыз да. Мен өткөндө Анаркулов Айдар. Жана немени бүтүрүп алайын. Бир жума бар, бир жуманын ичинде. Өткөндө айтып атпадым беле жана оптимизация кылып жана технический директор тиги бу дегендерди жок кылып салыш керек болот да. Карап коет, макул. Таман экиден соң да сүйлөшөбүз. Хорошо. Караштырып коем. Жетиги сенде иштеген сайда деген катым бар. Анан жана тиги кымбат дегенде сен баягы займ жазып атпадың беле? Ооба. Аны контракттан кайра алдың беле жумушканы? Жок, алган да жок кайра. Ошону айтып атат ошо кымбат дегенде жана 10 оклад алып анан кайра контрактты ишке кирди, кайра бизге станцияга деп атат. Мен айттым, мен билбейм. 14-мартка чейин деп гарантия ошо 10 окладты жок кылып коюпту. Жок кылып койду десеңиз жетишпейсиң, эртең сен генералдын биякта жүрөт иштерине алып барып связь чыгарган тигиндей мындай кылыш керек, мен мыйзамбыз деп айта албайм деп койдум да. Сайра дейсизби? Таанып эткем, Сайра деген бир аты бар ошо деди. Эме аксылып койду. Всё, хорошо. Ошол кымбаттардын досу ананчы. Ошолор менен чоң эртең бери чоң жүргөн. Тактайынчы контракт менен кайра ким алды болду экен аны? Алган жок эч ким. Билбейм, сиз түшүнүп атат, ошо кымбат түшүнүп. 10 окладын алып анан кийин кайра контракт менен жумушка кирди. Мен да ошондой кылайын деп атабы.
Men de ошондой ылайында отат да жазгандан кийин кайра контракт менен жумушка мен айттым. Мен аны билбейм дедим. Жумушка мен аны жетекчи берет дедим. Ал кайкакта оптимизация кылам деп аткан, оптимизация кылган чиде ташып бердим деп койдум менчи. Ana şu bana mı tıklandı şunlar da var. Tetikini bunun kısmen sen düşesenin de boldaştığını göçük ederiz. Deseydi onu çıkmamışlar da. Все, хорошо, понял. Сайра деген эмес. Тактайынча, хорошо, түшүндүм. Бери письмо etken yoksun mu? Жана мен неме кылдым, сүйлөштүм тиги каскадтын директору мененчи. Ал чото бир 2-3 кишини айтып атат да. Ошол сиз айткан кишилерби? Şurada aytkандай. Эме шайлоо дайындамаса болбойт. Эми бардык дайынданып тияп берип болот. Сен каскадты кыскартам, кыскартам дегенде дагы эметти карап көр деп атат. Сила бизде баягы шайлоодо ошо каскад сүрүп кеткен мен ошо көргөнчү. Ташкөлдөн да жаксалаган эсине сонал сенен анан каракөл сүрүп кеткен да менчи. Я вас токтолдон делде шайлоо просто соперника недооценивать нельзя деген сөзүмдөн кийин чыгат билбейбиз да пока. А тиги амандыкын эмне сен өзүң эле узарта албайсыңбы аныкын? Договорумбу? Жок, ал совет директоров менен согласован болуш керек да. По-моему, нет, андай болмош керек. Филиалдан келип силердикин неме этет алар. Филиалдыкы не силер узартасыңар? Жок, филиалдыкын согласован экен, согласовать этишибиз керек экен. Узартыш үчүн. Тияктан Мырзакманов, тиги Жолдошбаев дагы ким? Совет директору. Бойтоев деген да бирөө бар. Бойтоев, Алмаз. Ошакны согласованный экен акмена силердики? Согласовать этиш керек экен да, алар менен. Мурунку үчагы узартып койбоду эле тиги жөнүнчү. Жок, азыр немени карап чыктым мен, полный уставты обязательно с ними согласовать этиш керек экен да. Министрге в курсе койдуң да анузу, эскертип айттың да? Жок, айткан жокмун эч нерсе деп. Ал жака министрге айткан жокмун. Мырзакан эмне деп атат анан? Мен өзүм деле аны узартканга желание жок болот. Ошон үчүн аны менен иштеш кыйын экен. Узартпайм го деп ойлоп атам. Неге? Чото болбойт окшойт. Уже башка жакшыраак иштей турган бирөөнү эле коюп иштетпесек чото. Жок, сен баштадың мага ошентип кайрымага. Жок, мен эч нерсе мен бүт полномочиямды баарын бердим, иште дедим, эч кандай тоскоол кылган жокмун. Давай дедим, чото өзү неме болуп атат го. Иштегиси келбей эле башкача болуп атат го өзү. Сага мында бирөө шоу атат окшойт отуруп, бага ушакта болуп атат. Жок, эч мен башында эле айткам окшойт, мен ушак интригага ишенбейм депчи. Мен только жумуш менен эле. Чото өзү жакшы эмете албай атат. Сен де Смайлер наоборот, сен кайрымага каршы чыга баштадың го, мен азыр уят кыласың го, сен барып таап койсоң азыр. Жок, мен сизге эмнеге каршы чыкмак элем? Сизге каршы чыкмай андай неме деле жок. Башка бирөөнү неметпейсизби? Башка бирөөнү коелук, айтпайсызбы?